Саламатсыңарбы, урматтуу балдар? Кыргыз адабияты сабагыбызга кош келипсиңер. Бүгүн биз силер менен Барпы Алыкуловдун өмүрү жана чыгармачылыгы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Алгач биз сабагыбызды баштаардан мурун төмөнкүдөй максат коюп алалы. Барпы Алыкуловдун өмүр таржымалы менен толук таанышабыз. Акындын башынан кечирген оор күндөрүндө майышпаган кайраттуулугу, жашоого болгон сүйүүсү, акыйкаттыгын ар бир кадамынан билебиз. Барпынын өмүр жолу аркылуу ар бир иште таза, чынчыл болууга, элге кызмат кылууга тарбия алабыз. Барпы Алыкулов Жалал Абад облусуна караштуу Сузак районунун Ачык Ыштагында 1884 жылы дүйнөгө келди. Атасы Алыкул, анын атасы Шаа мырза тегинен жарды кембагалдын тукуму болгондуктан ар кимге жалчы жүрүп өмүрүн өткөрүшкөн. Балдар, мынакей картадан карап турасыңар. Сузак району кызыл менен Кыргызстан картасында белгиленип турат. Ал эми бул жакта ошонун чоңойтулган көрүнүшү. Мына ушул Сузак районунда ушу белгилүү акын жарык дүйнөгө келген. Бул болсо, бул сүрөт Барпы Алыкуловдун туулган жеринен ылдыйраак төмөндө азыр ушул Барпы акындын ысымын алып жүргөн айыл. Барпы айылынын азыркы көрүнүшү, балдар. Барпы да эс тартканы Мадалы, Назарбай деген байлардын малын багып, отунун алып, гүлүн чыгарды. Кийин Ысакбайда малай жүргөн. Барпы бала кезинде башынан кечирген күндөр жөнүндө мен көргөн күндөр деп ыр жазган экен. Анда атакем мени сүйүп балам деди, ач калдык сени малай салам деди. Ошентип Назарбайга болдум малай, малайлык туткунунда жүрдүм далай дейт. Баарыбызга белгилүү болгондой, Барпы акын жаш кезинен ата энесинин баягы кыйналып жашаганына байланыштуу Назарбай деген байга жалчы, малай болуп жүргөндүгү айтылат. Ушундай оор турмуш кечиргенине карабай, Барпы ырчылык өнөргө эрте аралашты. 16 жашка чыгып чыкпай акындык даңкы эл арасына жайылды. Акындын өзүнүн айтымында атасы Алыкулдан Залим хандар азабы деген ырды үйрөнгөн. Ал ырда Кокон хандарынын катаалдыгы сындалат. Демек, Барпынын акын болушуна атасынын салымы бар десек болот. Барпы 30дан өткөнгө чейин малайлыкта жүрүп, Октябрь төңкөрүшү жеңгенден кийин гана эркин өз алдынча жашады. Алдыңкылардан болуп, жаңы турмушту түптөп көч башында болду. Союз кошчу жана өз ара көмөктөшүү топторунда кызмат өтөп, айыл кеңешинин орун басары да болуп жүрдү. Өткөн оор турмуш өз таасирин бердиби? Барпы 36 жаш курагында катуу ооруга чалдыгып, эки көзү бүдөмүктөп көрбөй калат. Данышман акын 1949 жылы 9 ноябрда Фрунзе шаарында, азыркы Бишкек шаарында дүйнөдөн кайтты. Сөөгү калаанын түндүгүндөгү Ала Арча көрүстөнүндө коюлган. Барпынын азыркы мезгилде жашаган үйү акындын өмүр жолу жана чыгармачылыгына арналган үй музейине айланган. Музейде акын колдонгон буюм тайымдарынан эстелик катары эч нерсе калган эмес. Ошентсе да, кароосуз калган короо жайы калыбына келтирилип, 110 жылдыгына карата, тактап айтканда 1994 жылы акындын үйү мурдагысындай кылып кайрадан курулган. Эмесе биз акындын үй музейине азыраак саякат жасап көрөлү. Кыргыз элинин даанышман ойчулу Барпы апыздын үй музейине кош келиңиздер. Акындын сүрөттөрү, даректүү маалыматтары ушул музейдин ичинде мынакей көргөзүлүп турат, карап көрүп атасыңар. Мынакей акындын өмүр чыгармачылык жолу жөнүндө эмгектер, китептер турат бул жерде. Айрыкча Барпыны изилдеген окумуштуу бул Кадыркул Давытов деген белгилүү сынчы болгон. Ал Барпынын ушул ырларына ар бирине мындай бир изилдөө жүргүзүп, анын чыгармачылыгына абдан чоң өнүгүшүнө анализ жасаган акында сынчылардын бири. Барпы Алыкулов өз кезегинде Кыргызстан жазуучулар союзунун мүчөсү болгон. Мына ошол мүчөлүктүн күбөлүгү турат бул жерде. Мынакей көптөгөн эң мыкты алдыңкы акын жазуучуларга гана мына ошондой жазуучулар союзуна мүчөлүккө кабыл алышкан. Демек, Барпы Алыкулов дагы мына ушундай жогорку акындардын катарын толуктаган экенин дагы бир жолу тастыктап атат. Акындын үй музейинин сырткы көрүнүшү. Ал эми кийинки сүрөттө
акындын үй музейинин ички көрүнүштөрү, төшөнчөлөрү колдонгон, анын колдонгон чайнеги, анын меш от жакчы жери жана кире бериш бөлмөсүнө кире бериш жерлери көрүнүп турат бул сүрөттөн. Ал эми бул сүрөттө болсо акындын жашаган ачы деген айылы абдан кооз, тоолуу жер экени көрүнүп турат сүрөттөн. Белгилүү акын Түмөнбай Байзаков студент кезинде Барпынын ырларын эл оозунан жыйнаган, анан Улуттук илимдер академиясына тапшырган. Барпы акын менен абдан жакын мамиледе болгон. Алар бир канча топ экөөнүн айырмасы болсо дагы жашка, бирок экөө абдан ынтымактуу болуп, дос катарында жылуу мамиледе болушканы дагы айтылат. Барпынын биз жогоруда айттык, акын болушуна анын атасы Алыкулдун таасири абдан чоң. Акын ушул атасынан бир канча ырларды үйрөнгөн. Ал эми акын 8 жашынан малай болгон. Барпы Назарбай бай менен беттешип, айтышып жана аны жеңген. Жинденген Назарбай Барпыга ого бетер жумушту көбөйтөт жана анын артынан кубалап, сабап, уруп, анын мээнетин иштеген акысын төлөбөй абдан кордойт. Себеби ал ошол Барпыдан жарышта, айтышта, акын айтышында жеңилип калганын ызасын мына ошентип чыгарат. Ошондо айласы кеткен Барпы эптеп ошол жерден качып кутулуп кеткен экен. Барпы Алыкуловдун жеке турмушунда да көп кыйынчылыктар болгон. Акындын чыгармачылыгын изилдөөчүлөр тарабынан изилденип, анын бир уулу болгону айтылат. Азыркы учурда Короо жайынын небереси Нурмухаммад Турдукулов деген карайт экен. Анын айтымында 6 небереси жана 30 чебереси бар. Дагы бир маалыматтарда акындын 23 перзенти болгондугу айтылат, бирок алардын баары бул жашоодон эрте кош айтышып кете берген. Бир гана кызы аман калган деп дагы маалыматтар айтылат. Барпы акындын төмөнкүдөй ырлары бар. Биз Барпынын ырларын азыр могу жерде 3 топко бөлдүк. Биринчиси айт десе ынтымак деген ырлары. Булар дидактикалык жанрдагы ырлар болуп эсептелинет. Себеби булар мындай бир санат, насыят түрүндө жаштарга таалим тарбия берүүчү маанайдагы ырлар. Ал эми экинчиси дүнүйө, көз, күн, шамал деген ырлар. Булар философиялык лирикага кирет. Бул жерде ошол күндүн кандай экени, кайдан чыгып кайда батары, шамал деген кайдан пайда болорун, көздүн мындай бир улуу касиетин, дүнүйө деген эмне деген мындай ой жүгүртүү аркылуу ошого анализ талдап чыгарган чыгармалары. Мына ошон үчүн биз муну философиялык лирикага киргизебиз. Ал эми Көзал кыз, Мырзайым, Буракжан, Мөлмөлүм, Гүл кыздар деген ырлар болсо, бул жалаң ашыклык ырлары, башкача айтканда сүйүү лирикаларына киргизебиз. Барпы акын өзү ушул сүйүү лирикаларынын эң мындай бир мыкты чыгарган акындардын катарын толуктайт. Мына ушинтип биз Барпы акындын ырларын 3 топко дидактикалык, философиялык жана лирикалык кылып бөлдүк. Ушундай өмүр чыгармачылыгы менен биз таанышып отуруп, Барпы акын кандай акын экенине анализ берип өтөлү. Ал биринчиден төкмө акын экенин биз билдик. Айтыш өнөрүнүн ээси экен. Ал ким менен айтышпасын, аны сөзсүз түрдө жеңе билген жана устат. Өзүнөн кийинки акын болом дегендердин баардыгына мындай бир өздөрүнүн насаатын айтып, устаттык өнөрдү жакшы алып барган жана дастанчы. Ал бир канча элдик өзеки дастандарды дагы айта билген. Урматтуу балдар, мына ошентип биз жыйынтыктоочу суроолорго да келип калдык. Бүгүнкү алган темабыздын негизинде ушу Барпы Алыкуловдун өмүр таржымалына байланыштуу бир канча суроолорду мен даярдадым. Анда эмесе ошол суроолордун үстүндө иштеп көрөлү. Биринчи суроо бул: Барпы кандай акын болгон? Ойлонуп көрөсүңөр. Барпы силер билгендей эле төкмө акын болгон. Ал эми экинчи сурообуз бул: Барпы менен айтышка түшкөн байдын аты ким? Ооба, силер ойлогондой эле Барпы менен айтышка түшкөн өзүнүн байы Назарбай болчу. Үчүнчү суроо: Барпы кандай жанрдагы ырларды жазган? Биз жана бөлүп көргөздүм мен силерге кайсыл ырларды ырдагандыгын. Анын чыгармалары философиялык түрдөгү ырлары бар, дидактикалык түрдө сүйүү жана санат насыят ырлары деп бөлсөк болот экен. Барпынын чыгармаларынын кагаз бетине түшүргөн чыгармаларын бул ким, кайсыл акын эле? Албетте, бул биздин кыргыз элинин белгилүү акыны Түмөнбай Байзаков болгон. Барпы канча жашында каза болгон? 59, Б 61, В 64, Г
65. Эсептеп көргүлө, туулган жылы менен анын өлгөн жылын, ошондо туура жоопту таба аласыңар. Ооба, Барпы Алыкулов узак оорудан кийин 65 жашында каза болгон жана анын сөөгү Бишкек шаарында азыркы Ала Арчан көрүстөнүндө коюлган. Барпынын чыгармалары бул ар дайым элди ынтымакка чакыргандыгын биз байкасак болот. Мисалы, эл арасында дайыма цитата катары айтылып жүргөн: ынтымагы бар элдин эли чогу жыйылат, ынтымагы жок элдин эли качып суюлат деп айтылат. Дагы мындан башка дагы ушул ынтымак жөнүндө адеп тууралуу эң сонун ыр-саптары бар. Мына ошол ыр-саптары акындын бизди кайратмандыкка, акыйкатка, ак сүйлөөгө, эмгекчилдикке, сөз өнөрүн баалоого тарбиялайт экен. Азыркы мезгилде акындын атын өзүнүн туулган айылы, сейил бактар, Жалал Абад шаарындагы Барпы театры, мектептер, көчөлөр алып жүрөт. Мына силер сүрөттөн карап турасыңар. Ошондой эле бул Барпы Алыкулов ар бир ушул окурмандардын мектеп программасында окулуп жаш жеткинчектердин жүрөгүнөн орун алган жана анын ар бир чыгармасы бизди жана бизден кийинки муундарды дагы кийинки кылымдан кылымга кыргыз элиндеги эң мыкты акын катарында өзүнүн таалим тарбиялык санат насыятын үйрөтүп андан ары улантып туруучу сонун чыгармалар саптардын ээси катарында биз баалап келебиз. Эмесе, урматтуу балдар, Барпы Алыкуловдун дагы өмүр таржымалы менен биз толук тааныштык. Андан ары анын чыгармачылыгын окуу китептеринен бир сыйра дагы кайталап окуу менен кыскача дептериңерге конспектлейсиңер жана кошумча маалыматтарды интернет булактарынан дагы таап, ошону дагы кыска дептериңерге жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабакка абдан көңүл бөлүп активдүү катыштыңар деп мен ишенемин. Баарыңарга чоң рахмат. Анда кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман болуңар.